жерден суу агып түшөт экен. Мустун үстүнөн. Баарычы. Жаракалар көп экен. Түшүп кетти деп биш да коркот экен мында. А бир аз аска. Мамайке нарып кетат экинчи жакты жерген турду көрсүн дейт. Бирок бул жерди көрүп алгандай жакшы болду. Мына суу. Жаракалар тартып болду мына сен кишине. Мен аябай сүйдөйсүң негизи. Азыр мындай муустун үстүндө кетип баратабыз. Үстүнө мындай эме болуп алдам-алдам болуп суу агып турат экен. Кандай? Мынакей. Муус, кар. Жактан сыпап кетип баратат. Кыша экен мияк. А, муз. Солго капталбайбыз. Кайсынысын басып өчүрүп коем. Кызылдыбы? Кызылды басып салам да.